Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам, Хайп проектке. Бул сайтта VIP 1ди бекер, күнүнө 0,20 центтен иштесеңиздер болот. Ал эми VIP 2ни алыш үчүн сиздер 9 доллар салышыңыздар керек. Ал эми VIP 3тү алыш үчүн 28 доллар салсаңыздар, 14 доллардан иштейт экенсиздер. Азыр биз VIP 3тү алганга аракет кылып көрөлү. Бул жерге кирип, анан бул жерден адрес алып, ушул адреске 28 доллар которуп алабыз. Мына, достор, биз үчүн VIP 3 ачылды. Эми бул жака кирип, VIP 3түн заданиясын аткарып көрөлү. Бул жерди басабыз, анан бул жерди басабыз. Мынакей, иштеп алдык. Эми акчасын чыгарып көрөлү. Акча чыгарып атканда 3 доллар 20 центтен баштап чыгарышыбыз керек экен. Азыр чыгарабыз. Бул сайтта комиссия алат акча чыгарганда. Мына, достор, 14 доллар деп жаздык. Бул жерге username жаздык, бул жерге адрес жаздык, анан бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Канча комиссия алат экен, азыр көрөбүз. 1,5 доллардай комиссия алат. Мынакей, успешно кетти. Азыр эми финансы деген жерге кирип, мына, достор, 9дан 38 мүнөт өткөндө 14 доллар чыгарганбыз. Биздин балансыбызга 12,32 болуп түштү. Комиссия алды, достор, 12,32, 12 доллар 32 цент. Бул 1099 сом болот экен. Мынакей, 9дан 38 мүнөт өткөндө. Бул эч кандай скриншот эмес. Бир обновить этейин, 92 бар болчу, мынакей, 304 болуп калды. Мынакей, 12 доллар 32 цент, 1099 сом бүгүн 9дан 38 мүнөт өткөндө түштү. 14 доллар чыгарганбыз, 12,32 түштү комиссиясы менен. Комиссия алат, достор. Эми VIP тарифтер боюнча тааныштырып кетсек, VIP 1 тарифи бул бекер иштесеңиздер болот, күнүнө 0,20 центтен. Ал эми VIP 2 тарифинде 9 доллар салып, күнүнө 3 доллар 20 центтен иштесеңиздер болот экен. Анан эми бул комиссиясы менен түшөт да. Анан VIP 3 алдык биз, өзүңүздөр көргөндөй, 28 доллар салып, 14 доллар чыгарганда 12,32 түштү. Ал эми VIP 4тө 89 доллар салсаңыздар, 49 доллар чыгарат экенсиздер. Эми комиссиясы менен түшөт, 1,5 доллардай комиссия алат. Ал эми VIP 5 тарифинде 166 доллар салсаңыздар, күнүнө 98 доллардан иштейт экенсиздер. VIP 6да 342 доллар салсаңыздар, күнүнө 192 доллардан иштейт экенсиздер. Калган VIP тер менен да таанышып чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде акча салбай да иштесе болот. Эгерде кааласаңыздар, акча салбай деле иштесеңиздер болот. Акча салып иштейм дегендер үчүн, акча салып иштеп жаткандан кийин риск дагы чоң. Өзүңүздөр көргөндөй, почти 50% менен төлөп берет, аябай чоң процент менен төлөп берет. Ошондуктан риск дагы ошончолук чоң. Анан команда түзгөнүңүздөр жакшы. Өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды бул жерден копировать этип аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшүп турат. Биринчи линиядан 6%, экинчи линиядан 1, үчүнчү линиядан дагы 1% түшүп турат. Анан акча салганыңыздардан кийин мындай болуп сиздер үчүн VIP ачылат. Ушундай болуп ачылат. VIP 10го чейин бар. Анан бул өнөктөшкөн компаниялар, бул менен кызматташкан компаниялар десек болот. Анан бул жерди басып, эгерде артыңыздардагы адамдар 89 доллардан өйдө акча салса, мына open деген жерди бассаңыздар, ушу сандыкча ачылып, ушунун ичинен дагы, анакей, мынтип ушунун ичинен дагы бонус катары жанагы доллар түшөт. Азыр бизге 1 доллар түштү. Ар 24 саатта акча чыгарууга болот, иштеп турса, албетте, сайт. Анан мынакей, бул жерден админи менен байланышсаңыздар болот. Мынакей, бул жерди бассаңыздар, анан бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Бул жер аркылуу эгерде пароль алмаштырыш керек болсо, ушул жерден алмаштырып алсаңыздар болот. Достор, риск бар. Биз риск кылып акча салдым 28 доллар. Бүгүн эле 14 доллар чыгардым, 12,32 болуп түштү, аны көрсөтүп бердим. Өзүңүздөр көргөндөй, почти 50% менен төлөп берет. Ошондуктан риск аябай чоң. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, ашыкча акчаңыздар болсо гана иштеп көрсөңүздөр болот. Ошол, достор, сайтка акча салып иштеп жатканда риск бар экенин эскертип атам. Ким акча салса, өз жоопкерчилиги өзүндө. Ошол, достор, тынч болуңуздар, аман болуңуздар.